Биздин Курманжан YouTube каналына жазылганды, лайк басканды унутпаңыздар. Коңгуроону басып, биздин видеолорду биринчилерден болуп көрүңүздөр. Болду, болду. Болду, азыр мен кайрылам азыр. Жок, иштет десе. Элдик кошунга караңыз. Каяка мен элдик кошун иштет десе деди. Мен саданын айыл башчысымын. Болду ондо. Айыл башчы болуп ушундай алып чыгып атасызбы? Э, мен мажбурмун мен. Түшүндүңбү? Мажбурмун. Башкаларчы? Башкаларда бар адамдар. Мени бир жумадан бери ойнотту. Ана кайрагачтан. Эрте келиң, эрте келсем ээлеп койду, коңшусу бербейт деп. Кече элдер, могу элдер өзүңөр элдин элдик кошун. Заставанын алдыга барып алып, тажиктерди алып чыгып иштетип атып, мен бардым, бир саат. Агарыктыкы барды, агарык. Кийин алсаң ошо. Барды мисалы. Бир портелди алып барып. Баткен эли баба. Баткен эли. Мына меники, ушундай кошундаш эле. Бирөө келип мени бир эл айттыбы мисалы, бир эл келип. Эмне деп? Э, ака, сиз эмне тажиктерди алып? Мен көрүп атпаймынбы границада, мен көрүп атпаймынбы. Барып бирөө айтты да. Эч ким айткан жок. Кече солдаттар хам келди мисалы, келди. Ака, алып. Олар башка, мен башка. Жок, мисалда, олар башка, мен башка. Ол бөлөк, ол бөлөк. О, башка, мен башка. Мен о, нар жактан келип ушул жерде жүргөндөн кийин кызматымды кылам мен. Жок, кыл кызматыңды. Мен эч нерсе дебейм, кыла бер. Сиз мени ооба мени келип иштете албайсыз. Жок, мен азыр кайрылам жетекчилерге. Жок, жетекчилерге. Сиз мени келип мени иштете албайсыз. Жок, иштет десе мен иштетем. Мамлекет мага адам таап берсин. Мамлекет мени ушул жерде талаада иш кылдыра албайт. Жок, мисалы иште деп сени этке койгонбу? Мамлекет талаада мени иш кылдыра албайт. Жок, иште деп этке койгонбу? Карап бергиле деп койгон. Карайсыңар деп койгон. Мени бир айын огородуна барып иш кыл деп койгон эмес. Мисалы айтса кыласың. Мен алып келип туруп кылайм мен огороддо. Мисалы жетекчилер айтса кыласың. Кыласамчы. Жок, кылбасаң уставдын негизинде мен ол военный сен устав. Улук айтып угуп чыгарам айт. Отурсуң. Кетпейсиңер эч жака. Эмнеге кетесиңер? Отур дейм. Отуруң эже, эй. Долу болду. Жок, болду, мен хам до конца. До конца. Болду, бара беребиз. Барбай. Урматтуу кыргызстандыктар, мен Сада айылынан болом, Шакиров Мурат Таштыбаевич. Үч тамаркага пияз эккениме байланыштуу кечээ ошол дыканчылыктарды жыйноо башталганына кошуналар Тажикстандан кошуналарым чыгып жардам бергениге байланыштуу, пограндарга айтпай эле киргендигине байланыштуу пограндар кармап, ошол жерде аларга чара колдонду. И мен Кыргызстан элибизден суранам, мен өтө чоң катаачылык кылып коюпмун, аны мойнума аламын. Граница жабык, мыйзамга толук кандуу баш ийебиз. Мени кечирип коюңуздар. Кудай кааласа, акыр аягы ушул болсун. Солдаттардан деле кечирим сурайм. Алар бизди күнү түнү чекти бекем коргоп, бизди тынчтыгыбызды сактап турат. Аларга да таазим кылам. Кыргыз элимден хам кечирим сурайм. Катуу сүйлөгөн жок. Жок, эч кандай мага катуу бир келишимге келдиңиздер. Эч кандай болбой, жакшылык эле. Кол көтөргөн жокпу? Жок, эч ким кол көтөргөн, наргылык бергилик болгон жок. Баары кечиримдүү жолу менен бүттү. Алла ыраазы болсун. Айтканыңыз болсун, рахмат. Үйлөр күйүп эмес, ушундай шашкалак. Кыргыз элимден кечирим сурайм. Кыргыз элимизден кечирим сурайбыз. Эми мынантип сал үй бүлөлөр күйүп, сал мындай катаачылык болгондо эмди ачуусу да ушундайлар болот экен да. Кечирип коесуң. Ишке эмес.